сабак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Силер менен кайрадан жолукканыма абдан кубанычтамын. Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Бүгүнкү күнүңөр көңүлдүү жана пайдалуу өтсүн. Китеп, дептер, калем, калемсап жана башка окуу куралдарыңарды камдап алгыла. Анда эмесе, бүгүнкү математика сабагыбызды баштайбыз. Эле сабак. 34 менен 34 барабар. 56 чоң 48'den. Балдар, сандарды салыштырдык. Барабар жана чоң белгисин пайдаландык. Ал эми бул түйүнтмалар кандай аталарын билесиңерби? Демек бүгүнкү сабакта бул суроого жооп ала аласыңар. Сабактын темасы барабардык жана барабарсыздык. Бүгүн сабакта барабардык жана барабарсыздыкты айырмалап билесиңер. Балдар, байкагыла. Түйүнтмалардан кандай жалпылык көрүп турасыңар? Түйүнтмалардын жазылыштары ар башка, бирок баарынын маанилери бирдей 18. Андыктан түйүнтмаларды 2-2'den бири-бирине барабарлап жазса болот. Мисалы, 6 менен 3'түн көбөйтүндүсү барабар 15 менен 3'түн суммасына. Булар барабардыктар деп аталат. Барабардык белгисинин сол жана оң жактагы түйүнтмаларынын ордун алмаштырып жазса, барабардык бузулбайт. Мисалы, 6 көбөйтүү 3 барабар 15 кошу 3 түйүнтмасын 15 кошу 3 барабар 6 көбөйтүү 3 деп жазса болот. Балдар, байкагыла. Бул түйүнтмаларды да барабардык деп атоого болобу? Келгиле маанилерин таап, андан соң талдап көрөлү. 24 менен 3'түн суммасы 27. 6 менен 4'түн көбөйтүндүсү 24. 4 менен 8'дин көбөйтүндүсү 32. 9 менен 4'түн көбөйтүндүсү 36. 48 менен 35'тин айырмасы 13. 25 менен 10'дун суммасы 35. Балдар, бул түйүнтмалар барабардык боло алабы? Оба, боло албайт. 27 чоң 24'төн, 36 чоң 32'ден, 35 чоң 13'төн. Бул түйүнтмалар барабарсыздыктар деп аталат. Мына балдар, барабардык жана барабарсыздыктар менен тааныштыңар. Келгиле эми дептериңерди ачып, калемиңерди алып, тапшырмаларды аткарып көрөлү. Эле сабак. Түйүнтмалардын маанилерин таап, барабардык же барабарсыздык экендигин аныктагыла. Андан соң чогуу текшеребиз. Текшеребиз.
5 көбөйтү 3 барабар 15. 16 кошу 7 барабар 23. 23 чоң 15'ten. Demek bu barabarsızdık. 18 koşu 12 barabar 30. 30 bölü 1 barabar 30. 30 barabar 30'a demek bu barabardık. 35 kemitü 20 barabar 15. 7 göbeytü 3 barabar 21. 21 çoğun 15'ten. Demek bu barabarsızdık. 45 gemitü 40 barabar 5. 25 bölü 5 barabar 5. 5 barabar 5'ke. Demek bu barabardık. Baldar, силердин жообуңар да дал келген болсо, азаматсыңар. Келгиле балдар, азыр көңүлүбүздү көтөрүп, мээбизди сергитип алуу үчүн коюнек менен бирге көнүгүүлөрдү жасайбыз. Сабак. А кошу 12 жана А көбөйтү 8 туюнтмаларынын А барабар 9 болгондогу маанилерин салыштыр. Эмне пайда болду? Тапкыла. Текшеребиз. 9 кошу 12 барабар 21. 9 көбөйтү 8 барабар 72. Анда 9 менен 12'nin суммасы кичине 9 менен 8'din көбөйтүндүсүнөн. Демек, бул барабарсыздык. Балдар, силер да туура таптыңар деп ойлойм. M көбөйтү 8 жана M кошу 28 туюнтмаларынын M барабар 4 болгондогу маанилерин салыштыр. Эмне пайда болду? Тапкыла. Текшеребиз. 4 менен 8'din көбөйтүндүсү барабар 4 менен 28'din суммасына. Туралы балдар. Демек, бул барабардык. Азаматсыңар. Эми балдар, өз алдыңарча бирден барабарсыздык жана барабардык түзгүлө. Жырма төрт менен 12'nin суммасы кичине 29 менен 14'tün суммасынан. Демек, бул
Barabarsızdık. 9 менен 5'tin көбөйтүндүсү барабар 65 менен 20'nin айырмасына. Демек бул барабардык. Балдар, силер да өзүңөр түзгөн барабардык жана барабарсыздыкты ушундай жол менен окугула. Эле сабак. Мына балдар, бүгүнкү сабакта барабарсыздык эмне экенин жана барабардык эмне экенин үйрөндүңөр. Аларды айырмалоону билдиңер. Силерге тапшырма: өз алдыңарча барабардык жана барабарсыздыктарды түзүп жазгыла. Кымбаттуу окуучулар, ушун менен математика сабагыбыз аяктады. Силер менен бүгүнкү сабакта бирге болгондугума абдан кубанычтамын. Кийинки математика сабагында көрүшкөнчө саламатта болгула.